Проверяем вот. Давай. Алгалай бир кырсан, азатынын өлүндө ар бир сөзүн өскөндөй өз алдынын жолунда. Интернет айдыңында Жогорку Кеңештин депутаты Паркат Төлөндөбаев Кыргыз Республикасынын гимнинин кайрмасын дал ушундай ырдагандыгы үчүн сынга алынды. Ал жергиликтүү телеканалдардын бирине интервью берип жатып, депутаттар гимнди билет, бирок массалык маалымат каражаттары бурмалап коюшат деп айтып, артынан ырдап берген. Элекүлүү коомчулуктун кескин сынына кабылгандан кийин Супер КЖ порталына журналисттерге ырдап бергенине абдан өкүнүп жатканын билдирди. Эч ким менен урушкум келбейт. Менден маек алган журналисттер ушинтип көрсөтүп коюшуптур. Мени ыңгайсыз абалга калтыргысы келип жатат. Мындай кара пиар, бул деле пиар. Эмне кылыш керек? Жашоо ушундай экен, дейт Төлөндөбаев.